Kökeletin aştayım, günüdün evesin açıp gök. Bundan daha çok iyilikler bilen, köp işlerdi yaratıp bilen ko dep sizlerge tereŋmişen artabız. Barыңızдарга аманчылык, ден соолук болсун. Assalamu alaikum. Аманчылыкта, тынчылыкта көрүшкөнгө шүгүр айталы. Көзгө көз чагылышып, тизеге тизе тийишип, баарлашканга сүйлөшкөнгө эмне жетсин. Атайын сагынып келдик. Караныңдан кагылып келдик. Элибизге, журтубузга рахмат айтып, караныңарга жалынып келдик. Ассаламу алейкум, берекелүү нарыным. Терең болсун, күчтүү болсун, жайыла берсин тамырың. Анан көбүрөөк нурдана берсин жарыгың. Жердин керемети Теңиртоо, дагы бир жолу салам сага, берекелүү нарыным. Биз бүгүн жөн келген жокпуз. Биздин бир эле мекенибиз бар. Бир атабыз, бир энебиз, бир жүрөгүбүз, бир тилибиз, бир өмүрүбүз бар. Анан бир Сулайман тоо бар, бир Айгүл тоо бар, бир Ысык көл бар, бир Кароол чоку бар. Bir Dolon var, bir Narım var, bir Kırgızstan var. Bizden başka Kırgızstanımız yok. Жүрөктү кандай аясак, атаны кандай сыйласак, апа канчалык мээрим төксөк, мекенге ошондой мамиле кылалы. Ошон үчүн Кыргыздын 40 нурлуу туусу ортосунда чегерилген кызыл туусунун көтөрүлүш аземине келдик. Дагы бир жыл кол чаап коелу. Чет өлкөдө көп жүрдүк. Kança elleri var bizden көп, mamleketi çok, özlerinin tuğusu çok, özlerinin gimni çok, özlerinin gerbi çok. Alardın birle maksatı, hiç kimge gül korsu bolup yaşasak degen gana tilege. Jaratkan bizge egemenlik berdi, erkinlik beldi. Bir tilegim uşul, Jaratkanım, kırkındılarımızды bilik kıl, tulparlarımızды gülük kıl. Uşul tuvuzdu elaralık arenada ayabay biyik kıl. Menin sırakadım uşul. Elim jurtum. Kırgızstan degen bul toonun taştınca kölдүн аталышы эмес, бул биздин аталышыбыз. Адам бар, Кыргыз бар, Кыргызстан бар. Биз кандай болсок, мекен жөнүндө пикир ошого жараша болот. Жараткан адамдын өңүнө, келбетине карабайт, жүрөгүнө карайт. Биринчи жүрөктөр таза болсун, жүрөктө иман болсун, жүздө нур болсун. Арабызда ынтымак болсун. Бирөөлөргө пайдабыз тийсин, пайдабыз тийбесе жок дегенде зыяныбыз тийбесин. Адамдардын көңүлүн көтөрөлү, ал колдон келбесе жок дегенде көңүл чөгөрбөйлү. Ошондой эле аркадан жакшы сүйлөйлү, бул колдон келбесе жок дегенде жаман сүйлөбөйлү. Ырыс алды ынтымак деп жазып койгондон ынтымак келбейт. Ынтымак качан болот? Дасторкон жайган жерде болот. Ынтымак бирин-бири төргө өткөзгөн жерде болот. Ынтымак улууга урмат, кичүүгө азаттылган жерде болот. Ынтымак мекенин, элин, журтун кадырлап кастырган жерде болот. Кудай буйрса, Кыргызстан дүйнөдөгү эң ынтымак эл болот. Келечегибиз кең болсун, ыкыбалыбыз ала тоого тең болсун. Чоң рахмат сиздерге. Bir adam жумушка кечигип келиптир. Өмүрү кечикчимескен, илгерки замандагы кожоюну бир муктаждыгы болуп калганга болбосо жөн кечикпейт эле деп, анын айлыгын 100 сомго көтөрүп койгон экен күнүгө. Унчукпаптыр, рахмат деле айтпаптыр, нааразы деле болбоптур. Арадан бир топ өткөндөн кийин дагы бир жолу кечигип келиптир. Ачуусу келип, өткөндө көбөйсөм рахматты айткан жок. Эми кечигип келди, бул жаман үйрөнө баштады деп айлыгын төмөндөтүп коюптур, анда деле унчукпаптыр. Анан арадан бир топ өткөндөн кийин кожоюн сураган экен. Бир кечигип келдиң, айлыгыңды көтөрдүм. Унчуккан жоксуң. Бир кечигип келдиң, айлыгыңды түшүрдүм. Анда да унчуккан жоксуң. Бирдеме десең болот дегенде ал айткан экен. Биринчи жолу кечигип келгенде кыздуу болдум эле, кичинекей кызым төрөлгөн. Ошону кичине каралашып коеюн деп кечигип калдым эле. Келсем айлыгымды көбөйтүп койдуңуз. Ошондо ойлодум, Алла Таала кыздуу болсом кызымдын рызкысын берди деп.
Kийинки жолу келгенимде айлыгымды кыскартып койдуңуз. Анан чынын айтайын, ошол күнү апам өтүп кетти эле, апам жерге берип кеч келген болчумун. Апам менен кошо апамдын ырыскысы кеткен экен деп эле түшүндүм деген экен. Анысы карында ар бир адамдын ырыскысы бар. Көп эле кыжалат болбоңуздарчы. Доллар көтөрүлсө деле кыжалат болбоңуздар. Анча-мынча продукт кымбаттаса деле кыжалат болбоңуздар. Мында да кыйын замандарды көргөнбүз. Кудайым бизге береке берген. Мен дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө көрдүм. Биздегидей меймандос, биздегидей дастуркону жайык, биздегидей кең пейил өлкөлөр дүйнөдө аз эле. Аз болсо да саз жашаган, Кудайга шүгүр деген, кыйналып турса да жакшы деген пейилибиз бар. Ушундан жазбайлы. Кыргыздын пейили дүйнөдөгү эң алтын пейил. Ырыскыбыз өзүбүз менен. Келер күнүн ар ким билет, бирок кетер күнүн эч ким билбейт. Арабызда кимдин өмүрүбүз 50 жыл калды, кимдики 25 жыл калды, 5 жыл калды, эч ким билбейт. Ошон үчүн эч кимдин көңүлүн оорутпайлы. Кимди капа кылсак бүгүн барып кечирим сурайлы. Кимден капа болсок азыр кечирип коелу. Адамдын кыйындыгы ошондо. Атаңды өлтүргөн кенеңди берди дегендин түз мааниси кечиримдүү бол дегенди эле билдирет. Арабызда ынтымак болсун, жүрөгүбүз таза болсун. Жүрөктө туура ишеним болсун, денебиз бакубат болсун. Тилектерибиз кабыл болсун, ой чабытыбыз кенен болсун. Дүйнөдөгү эң илимдүү, билимдүү өлкөлөрдүн бири бололу. Эң аягында айтарым, интернетти максатсыз ачпаган өлкө куралы. Улуулары кичүүсүн таптаган өлкө куралы. Атасынан баласы кыйын өлкө куралы. Ошондой эле ушакты укпаган өлкө куралы. Биз Кудай кааласа улууларга урмат суналы. Берген сөзгө туралы. Biz Amerika'da акчасы көп болбосок дагы, Россияда танкасы көп болбосок дагы, Японияда роботу көп болбосок дагы, бири-бирибизди сыйлап, урматтап, кадырлап, кастарлап, адептин, ыймандын, илимдин, билимдин державасын куралы. Анан ким эгер адамга рахмат айтпаса, Аллага рахмат айтпаса, Аллага да рахмат айтпайт деген бир сөз бар. Бүгүнкү иш-чараны уюштурган Нарын облустук жаштар кеңеши экен. Ушул тууну койгондо кошолор. Буларга демерчи болгондор бар, дем бергендер бар, идея бергендер бар. Анан ушул бүгүнкү автоунаалар ар бир районго берилет экен. Бул дагы болсо Нарындын кең пейилдигинин, ынтымактуулугунун, өрнөктүүлүгүнүн белгиси. Кудай кааласа ушул өрнөк Кыргызстандын бардык жерине таркасын. Жакшыга жанаш, жамандан адаш дейт. Рахмат Нарын, дайыма бар бол. Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун. Эч кимге кар кылбасын, зар кылбасын, кор кылбасын. Кыргызстаным бар болсун. Çöldөрүбүз шаар болсун, жүрөктө намыс менен ар болсун, Кыргызстаным болсун, Кыргызстандын ичинде таланттуу, берекелүү, Акжолтой, Кутман, Нарыным бар болсун.